Салам, достор! Бүгүн сиздер көрүп жаткандай, Dairy Spring компаниясынын Тильзитский сыры менен биз эң даамдуу омлет со шпинатом жасайбыз. Ал үчүн бизге төрт жумуртка керектелет жана сүт, ун, туз кошуп алып, аябай жакшы чалып алабыз. Чалынып бүткөндөн кийин биз сырыбызды unpacking кылабыз дагы, эң сонун теркадан өткөрөбүз. Бул жактан көрүп тургандай, карагылачы, бөлөк бөлөк болуп сонун чыгып жатат биздин сырыбыз. Андан кийин сковородканы жакшы ысытып алып, сары май салып, биздин куймабызды куюп, эки жагын, эки тарабын эң жакшы даамдуу кылып, мындай кызартып алабыз дагы, сырды көбүрөөк кошобуз жана биздин шпинатыбызды салабыз. Биздин омлетибиз абдан даамдуу болуп, даяр болуп бүткөндөн кийин, омлетибиз кургак болбош үчүн биз дагы салат жасайбыз. Ал үчүн дагы бул тильзитский сырын туурап алып, помидор, бадыраңды төрт бурчтук кылып туурап, үстүнө кычкыл таттуу соусту куябыз дагы, и салатыбыз дагы, омлетибиз да даяр болот. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат, тамагыңар даамдуу болсун!